айыл аймагында турам. Артымдагы үйдүн ээси 150'den ашык ит багат экен короосуна. Ушул күнгө чейин 5 жыл аралыгында кошуналары арызданып келген, бирок эч кандай жыйынтык чыккан эмес. Биз жай кысылдын ашы эшикте отура албайбыз. Мындай же бир тамакты да нормальный жей албайбыз да. Мунун сасыган жыты аябай чыдамсыз болот да жайында бир келсеңер. Түн ичинде үрүп да муу азыр мына ушул ситуацияда кандай ызылдап атат. Шундай ызылдаган үндө жашайбыз да. Айла жок, таштап кетейин десең үйүң бар, эч жака кете албайсың. Айыл өкмөткө 5-6 жолду кайрылдык, иш жалек жок. Мына кара мына бүт бардак мына үйүн алдыга чейин ите. Берди 150 бит бар бу мына. Жашап болбойт бетте. Бул көчөдөн өтпү, сасык. Бүт баягы эле аткоттордо алып келет. Эт сасыган эттерди алып келип бетке түндө түшүрөт. Бияка да өтө албайбыз, бияка да өтө албайбыз. Балдарыбыз бар, эшикти ачып чай ичкибиз келет мына жерде отуруп. Жыты буркурайт отурганда эле. Анан буга эч кимдин алы жетпейт экен го, бул туугандары депутатмиш. Элдин арасында ушундай ит бакканга мүмкүнчүлүк барбы? Баксын, эч кимдин каршылыгы жок. Чекеге алып чыгып кетсин. Оо, мына жакта да пустой жерлер көп каябагандай. Ушул жака барып бизнесин жүргүзөрсүн, эч кимдин каршылыгы жок. Ал эми короосуна ит багып алган аял интервью берүүдөн баш тартты. Ал дарбазасынын ичинен мага жер бөлүп беришсе гана кетем деп кыйкырып жатты. Соседи жалуются на вас. Зачем вам столько собак? Я знаю, что на меня жалуются, но я прошу землю, дайте, чтобы меня добить. Вы что думаете, я садомазохистка, да? Маевка айыл аймагынын башчысы кошуналарынын көйгөйүн чечүү үчүн бул эбегейсиз көп сандагы иттерден арылуунун жолдорун издеп келет. Алар ит баккан тургунга жер бөлүп берүүнү да сунуштаган. Бирок ал жалгыз бою аял болгондуктан бөлүнгөн жер тилкеси шаардын четинде жайгашкандыктан баш тарткан. Этот сот иштери болуп атат азыр. Бул соседтер да берген, биздин юристтер да айыл өкмөттүккө берген. Азыр эми сот иштери болот. Насильно буларды алып кете албайбыз. Чукур арада эми юрист менен такташ керек да ошол. Насильно буларды эми кетире албайбыз. А буларга бир убакта жер берилген, жер. Жер болсо айылдын айылдан кичине алысыраак, анткени сасыбаш керек. Бул аял аякка барбайм деп атат да. Анткени алыс менен бирөө өлтүрүп кетет деп коркуп атат. Ошол. А жер бергенбиз. Бул бардык жерге айтып атат, жер бербей атышат депчи. Бул калп да анын баарычы. Андан тышкары дагы неправительственный организациялар болот экен да, кээ бирөө защита животных да. Алардан да издеп көргөнбүз, мунча мен албайбыз деп аталарчы, албайбыз дейт. Андан тышкары да баяда келип буга айтканбыз да, ушунчалык эле бооруң ооруп атса, кел баарыбыз бирден ит алалы дегенбиз. Туурабы баарыбыздын? Ага да көнбөйт да. Анан биз эми кандай кылабыз? Бизде анда полномочий жок, эшигин баары сындырып келип анан мунун баарын эметип салган да. Ошондой эми кыскасы. Элди тогот болгон экен да бул. Бул боюнча да бир нече ирет комиссия түзүлүп, вет инспекцияга жазылды. Ушул кыскартып бергиле примерно 100 ит багат. Айыл өкмөт тарабынан 2-3 жолу барып эскертүү бердик. Жок ал менин үйүм, менин менчигим, канчаны баксам өзүм билем дейт. Азыр сотко бердик. Азыр сотто, материал сотто. Ит баккан аялдын короосуна жыл өткөн сайын иттердин саны көбөйүп келет. Ал жеке өзү эч кандай чара көргүсү келбейт. Ал эми кошуналары короодон чыккан жагымсыз жыт жана ошондой эле күнү түнү тынчын бербей улууганы жана үргөнү бир канча жыл бою көйгөй болуп келет. Муну чечүү үчүн Маевка айыл аймагынын башчылыгы жана Аламидин райондук соту тараптан чара көрүүсү керек. Айчолпон Мукашева, Жыргалбек Суранчулу, 7-канал.